Салам достор. Бүгін бізге демалыш күн, бізге олғанда маға демалыш күн. Жарқмай болса бүгін түнгі сменге бар іштейді. Жұмышқа кеткічекте кичине тышқа чыгып сейілдеп келелдеп чыктык. Жаркмай экөөбүз акыркы жарым жылдан бери чогуу жалгыз эч жака чыга элек экенбиз. Себеп дегенде биздикине Кыргызстандан коноктор келген болчу. Буюрса конокторубуз аман эсен узап тийип, бүгүн биздин студия шаарынын жанында Бөблинген деген шаарчы бар. Ошол жакта уйгур туугандардын жаңы рестораны ачылыптыр. Ошол жакка барып, тамактарын жеп көрүп, даамдап көрөлү деп жолдо баратабыз азыр. Ресторанга жетип калдык. Шаарчанын так ортосунда экен, ушундай жерде. Азыр буюрса ичине киребиз. Ушундай аталышы из экен. Из деген бул кыргызча эле из болуш керек, Бул жакта тамагынын тизмеси, тамак ашынын мындай кыскача уйгур кухнясынын тарыхчасы бар экен. Тамак ашынын баалары да аябагандай кымбат деле эмес, чөнтөккө ылайыктуу. Мисалы үчүн лагмандары 15, 16, 14 евродон башталат экен. Бул жакта болсо атайын өзгөчө бөлмө бар экен. Эшиги ушундай. Кирер менен Hoş geldin. кош келдик. Ушинтип тосуп алышат экен. Бияка кумганга суу куюп, колду жууп. Ушундай. Бул бөлмө болсо атайын уйгур элинин жасалгалары менен, баш кийимдери менен, буюмдары менен жасалгандыр. Көргөйтү. Өтөбүз. Бул жак тапчан ушундай. Үстүндө стол, жер төшөктөр салынган, кичинекей жабдыкчалар бар. Улуттук баш кийимдер. Жаркмай болсо ушундай уйгур болуп алды. Эшигинин кире беришинен ушундай домбура илинип турат. Бул жакта кумгандар. Из ресторанын атайын өзгөчө фирменный лагманы бар экен. Ошондой буйртма бергем, жаңы эле келди. Буюрса даам татып баштаган жатам азыр. Эти өзүнчө, камыр өзүнчө келет экен, анан бул жакка салып аралаштырып алайын деп атам. Кандай экен? Даамдуу экен, аябай. Камыры да аябагандай жакшы экен. Эти да сонун жумшак. Оозуңа салсаң эле эрийт экен да. Меники болсо тапанжи, картошка, ток нети, биякта болсо узун кесилген жупка. Азыр осы жеп көрөйүн. Лагман даамдуу экен же дапанжы? Экөөтөн соң экен. Экөөтөн соң экен. Бош экен. Тага да жешейин анда. Берилген аябагандай көптөн берет экен тамагын. Жаркмайга бу бадыраң салат өзгөчө жакты окшойт, аябагандай. Аябай жеп атат. Жактыбы сага? Кандай кер? Бул жак болсо дагы экинчи бөлмөсү. Бул дагы үңкүр сымал жасалгандыр. Төрүндө биле билинип турат. Бул жакта отургучтар бар. Ушундай. Тамагыбызды жетитип, акчабызды төлөп алып кетели деп атсак, Из ресторанынын атынан ушундай бизге десерт белек кылышты. Сердечканы көрдүңүзбү?
Пахлаваны мороженое менен биринчи жолу жатам. Дамы кандай экен? Может экен. Пахлава өтө эме обычно таттуу болот да, аябайчы. Бул өтө таттуу эмес экен, жүрөккө тибет. Достор, биз тамактанып бүтүп чыктык жаңы эле. Экөөбүздүн счетубуз 2 кишиге 45 евро болду. Анын ичинде бир лагман, бир да панжи, бир салат, чай, анан суусундук менен чогуу. Андан сырткары Из ресторан атынан бизге дагы десерт белекке берилди. Ал жакта баклава, мороженое болчу. Тамактар болсо аябагандай даамдуу, өзүнүн баасына татыктуу, баасы деле өтө деле кымбат эмес экен. Андыктан Кыргызстандын мындай лагман, манты деген тамактарды сагынсаңар, ушул жака келип даам татып кетсеңер болот. Биз болсо азыр Бөблинген шаарчасын көрөлү деп шаарды кыдырып алып кетебиз кайра Штутгартка.